Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кымбаттуу биздин жылкы ишкыбоз инсан агаларыбыз, амансыздарбы? Экранга жакшылап назар салып, кулак түшөп туруңуздар. Сиздер көрүп турган мына ушул бийик бойлуу бээлер кулундары менен Оштун бир белгилүү адресинде сатыкка коюлуп жатат. Ээси биздин жаныбызда. Азыр сиздерге мына ушул бээлер тууралуу кенен кесир маалымат алып беребиз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ага, кандайсыз? Жакшы. Бээлериңиз сорго бээлериңиз, а жамбаштары кенен, бийик бойлуу, бүт баары. Каяктан келди бул бээлериңиз? Россиянын Ростов деген шаарынан. Ростов Донудан келди. Канча күн болуп калды? Кечээ келди. А, бир эле күн болду. Бир күн. Бүгүн. Кыргызстандын тоосунун чөбүн татып көрө элек деңиз. Ооба. Жакшы. Бээлерди көрүп жатасыздарбы? Тетиги биздин жылкыларга караганда да бийик бойлуу бээлер экен. Кулундары дагы аябай зор кулундар экен. Канча баш бээ, канча баш бул жерде кулун бар, айтыңызчы? Общий бул жерде азыр тогуз баш бар. Тогуз баш. Жетөө кулуну менен, экөө бооз. Бооз. А, жетөө кулундары менен, экөө бооз дейт агабыз. Тетиги кулундарыңыз канча айлык булар? 20 күндүк, 2 айлык, 3 айлык кулундар. 2 айлык кулундар да. Мыналар эми 2 айлык кулундар, чоңдор. Жакшы, зор турбайбы? Канча жаштан эми буларыңыз, ага, айтыңызчы? 2 жаш, экини үчтү тууган. Экини үчтү тууган бээлер, средний экини тууган бээлер деңиз. Жакшы. Эми булардын бааларыны канчадан жеп жатасыз? Оптумга 200 000 сом. Оптумга 200 000 сомдон бересиз? Берем. Дааналап алсачы? Даналап алса, арасында кымбат бээлер дагы бар да. Арасында кымбаттары бар. Мына бул чоңуз канча болот? Ушулар 5000 долларлык бээлер, булар кымбат бээлер. А, 5000 долларлык бээлер кулуну менен. Ооба. А, уктуңуздарбы? Оптумга алсаңыздар, 200 000ден беремин дейт. А эгер дааналап алсаңыздар, тетиги чоң бийик бойлуу бээлерди 5000 доллардан дейт. Кеми болобу, ага, 5000ден? Түшүрүп беребиз эми бир аз. Түшүрүп бересиз бир аз. Жакшы. Тетиги бооздоруңуз качанга барып тууп калат? Ана бир айдын ичинде туат, анан аркы. А, аларыңыз дагы бир айдын ичинде туат. Анан беркиси кечирээк байталчы. Бээлердин кулундарын көрүп жатасыздарбы, туугандар? Аябай буттары узун узун болгон, мынабундай мойнундары тике болгон бээлер сатка коюлуп жатат кулундары менен. Тетиги жакта бир эки үч жылкыңыз дагы турат, таксыр. Алар дагы сатылабы? Сатылат. Жүрүңүзчү, алар дагы бир чагылдырып берип коелучу. Канча жашар аларыңыз? Алды канча жашар, арты канча жашар? Бирөөсү ана данчак тай 1,5 жашар А, дейт. Данчак тай дагы бар. Буларыңыз каяктан келди? Бул да Ростовдон келди. Бул дагы Ростовдон. Жакшы, жүрүңүздөрчү, жакындан көрөлүчү. Ойбо, агам, бунуңуз канча жашар? Канча асый болуп калды? 1,5 жашар. 1,5 жашар. Топ томолокко зор багылган экен да, данчак чай, э? Караңыздар, ак каш, ашка, ак кашка башы менен мына данчак чай. Беш кашка дейт. Тетиги төрт бутунда тең кашкасы бар экен да. Жакшы, жүрүңүз, артын дагы бир чагылдырып коелу. 1,5 жаш дейт агабыз. Канча деп атасыз муну? 200 000 сом. Буну дагы бир аз жыл кармаса, бунубуз кыйлага кеткидей го. Тетиги жамбаштарын караңыздар, көкүрөктөрү да кенен болгон данчактай. Ростов Данудан келгенине бир эле күн болду, туугандар. Шашылыңыздар. Оштун бир белгилүү адресинде өзүнүн ээлерин күтүп жатышат. Тетиги жерде дагы бир жылкыңыз турат. Бунубуз канча жылкы асый болуп калды? Бул 2 жаш деди. 2 жаш. Үчкө кетти да. А, бунубуз дагы зор экен. Буден бул. Буден порода. Көкүрөктөрүн көрүп жатасыздарбы, кенендигини? Беш кашка бул дагы. Канча деп жатасыз муну? Бул деле 200 000 сом. Бул дагы 200 000 сом. Эгер үчөөнү чогуу алып койсо, канчадан бересиз? Эми бир аз кичине түшүрүп беребиз. Түшүп бересиз. Өз баланы реально койдук да. Зор экен, жүрүңүз эми, могу тетиги чоңуңузду көрөлүчү. Бунубуз эмне болду, ага, айтыңызчы? Бул 6 жашар. 6 жашар. Үйүрдөн тутуп келдик Россиядан, үйүрдө. Ойбо, үйүрдө жүргөн жеринен. Азоо бул дагычы. Минерелек. Зор го, ага. Тике го. Бою бир где-то бир 1,70тен жогору, 1,80ге барат мунуңуз. 1,65 бою. Бою 1,65. 1,65 деп мага жөнөттү да, мен өн тартпадым боюнча. Бийикте турганынабы бизге ошондой сезилди, туугандар. Негизи атка сөз жок экен. Зор экен ат. Артынан, алдынан бир сиздерге чагылдырып коелу. Канча деп жатасыз муну? Үйүргө койгонго, кулун алганга 250 000. Болушу. Бир аз түшүп беребиз. Буну дагы түшүп бересиз. Ооба. Баардыгы сатылат, кыскасы. Баары сатылат. Мына ушул короодон эмнени көрсөңүздөр, туугандар, баардыгы сатылат. Төмөндөгү экрандагы номерлерге шашылыңыздар, чалыңыздар. Бул бээлер, бул жылкылар жакынкы 1-2 күндө эле уже бул жерде калбайт, туугандар. Чала бересиздер. Анда мен сиздер менен коштошом. Амандыкта жолугушканча.